Бул жол ХБКдагы Касымбеков көчөсү. Mo пробканы карагыла жерде. Байкуш ушу оштогу эле айдоочулардын шоруда ана жерде лакылдап түшүп астылары тийип атканын көрүп атсаңыздар керек. Касымбекованын жабасын вообще проблема болбойт. Мен менен катышып жатмын. Жана мана сатабыздын круговой бар го, ошол жайга чыгыш керек. Азыр бир болбойт да, кайтып бери бекитип тосулат да. Бияк вообще Бангладеш. Алдыктын түшүнүңүз, ошол жерде түнөңүз бүгүн. Кенен болсун жол. И все. Бияк вообще проблема жок экен. Мына чечилди уже. Аты ойлонуп, Касымбековну качан баштайбыз деп атып элек. Мына. А бияк уже азыр эле калыптыр да мына. Ооба. Мына куда калса биягы көп болсо 300 метр экен. Главный бизнес биякта. Проблема бияк болчу. Все болду, отлично болду мынакей. Администрациясына айтыш керек, биякты заезд кылба депчи. Только в будущем нар жактан. Монда суу нар жагында водоохранный зона бар да. Ачык экен. Кайран канал. Так, нар жагычы. Просто жүрөгүм ооруйт да. Шаардын так центри. Азамат кандай? Биз азыр тетиги Разаковадан баштап, ушул жерде, мына жерде каналдын боюн до конца эмеге чейин, жанагы терминалга чейин полный зеленый зона кылышыбыз керек. Сквер кылышыбыз керек, катнакай кылып, парк кылыш керек. Вот ошондо кайсы жердесиң десе, ХБКда парктамын дейсиң да. Кайсы жердемин десе, мен ХБКда сквердемин дейсиң. Ана ошондо могу жерден Оштун көркү ачылат. Мына карачы, ушу мусор кырда кругом антисанитария, мусор, эч кандай мыйзамдуулук жок. Урматтуу президент айтып атат, урматтуу генерал айтып атат. Катнакай кылган шаарды оңдогула деп атат. Ушул жерди тети азыр барып көрөбүз, Разаковадан баштап эмеге терминалга чейин полный сквер. Понятно? Катуураак иштейсиз и все полностью работает. Мону эң мыкты жер болот да. Эң мыкты. Айтыш керек, биз өзүбүз үчүн жасаган жокпуз, эл үчүн, шаар үчүн кылып атабыз.